Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Кайрадан Сузак жергесинде, Тайгыр айылында жүрөм. Бул жерде сиздерге эки өспүрүмдү тартып, тааныштырып берейин деп келип калдым. Буга чейин да келгем бул үйгө, бир ушул тайлардын шериктерин желелешини биринчи тартып чыгардык эле. Ошол күнү эле карамарттыктар алып кеткен экен. Андан кийин дагы бир тору, булардын акесин тарттык, ал да бир досуна сатылып кетиптир. Бүгүн дагы ушул эки жазга бышты чыкма Карыбек абанын жанакы торгашка атынын балдары сатылат экен. Ошол жылы төртпү, бешпи эркек кулун түшкөн дейт, калган ургач болчу дейт. Калган мыналарды сатып атабыз дейт, кечээ тоодон кармап келдик дейт. Аттын ээси жок экен, мага маалыматтарын айтты. Ошол айткан аманаты боюнча аткарып коеюн, айткан маалыматтарын сиздерге мен ат ээси берген боюнча жеткирип өтөйүн. Айта кетүүчү нерсе, мага берилген маалыматты ушул жака түз жеткирип бергенге аракет кылам, калганын дагы ат ээси менен сүйлөшөсүздөр. Бул жигит атка жакшы кызыкпайт экен, ошон үчүн булардын бою башы тегин деле эметпейт экен. Азыр жетелеп көрсөтөт, мен бирден сиздерге тааныштырып беремин. Иниме токтото турабыз эми, тайыңын бирин берип турсаң, калганын ана столбага байлап келдим, бирден жетелеп көрсөтөбүз. Буну мен кармап турайын. Жазга бышты чыкма дейт, кечээ талаадан кармалып келиптир. Азыр мен ат ээси берген маалымат боюнча айтып өтөм. Булардын атасынын да сүрөтүн коюп коеюн. Келин, мынуну жетелейм. Тайлардын маалыматын сен билесиңби? Маалыматын билбейм, атам сизге айтып тур го. Ошол боюнча айтабыз анда, бул жака жетелейин. Бул ошол жазга бышты чыкма, мен булардын шеригин да кошуп өтөйүн. Алыс кет. Буту колу баары жакшы, талаада жүргөн үчүн мындай жүдөмүшүрөөк, арыгыраак дейт. Бул торунун баасы 200 000 кеми бар экен. Бирок кабыргалары, буту колдору мына өзүңүздөр көрүп тургандай жакшы. Топоз болуп кетейин деп калыптыр, бирок жүндөр өсүп, суукта, талаада. Кабагы мына маңдайынан да тартып өтөйүн. Ушул жана немеге окшош экен, торгашка. Омуроосу, туяктары, арткы туяктары, сээри, бели, бунусу бир аз жапысыраак экен. Ошол кашка чагын бир элүүнүн үстүраагы эми жайылнасыбы, бил көрөсүздөр. Бияка жетилечи, иним. Буту колу, ден соолугу баары жакшы деди. Минги болуп үйрөнө элек, кечээ кармалып келиптир талаадан. Мына соору. Кайта беребиз, а? Ушул, достор. Тектүү кыргыз жылкысынан алып ат кыламын десеңиздер, мына ушуларды көрүңүздөр. Кулак башын көрүп атасыздар. Өзү негизинен көбүнчө кыргыз аттар ошол аксакалдар дагы айтып калып атат го, эки үч асыйынан ары жетилет деп. Бул ушул болду мунун маалыматы. Эми мындан кийинкисини биз айта беребиз. Кармап турам, берип тур, токто. Качырып ийбейли. Мына экинчи өспүрүмүбүз да чыгып атат. Бунун жашы да жазга бышты экен. Бул деле ушул сыяктуу кечээ чогуу талаадан кармалып келиптир. Буту колу, ден соолугу жакшы деди. Бою бир элүүнүн айланасы экен. Наркы торудан бир аз бийик экен бул. Дагы жанынан келип көрөсүздөр, арык экен. Жакындан тартып берейин. Ошол Карыбек абанын торгашка комиссарынын балдары. Бунун баасыны 250 000 деди. Мына туяктары, омуроосу, арткы туяктары, сери, мойну, кабагы, жаагы, кулак башы. Кармалып келди. Ана ошол жери кичине жарат болуп сыйрылып калыптыр. Бул жака айдачы, арт жагынан тарталы, алыс кетпей. Болду, кайта бер. Эгер кимге жакса, чалып байланышып көрөсүздөр. Тарбиялабат кылсаңыздар, азыр эле айтып өттүм, айгыр, кой урук алсаңыздар, ушул биздин Сузактын көрүнүп калган, чуркап жүргөн аттарынын уруктарынан экен. Кыргыз жылкылары экен таза. Колдон келишинче ат ээсинин берген маалыматтарын мен сиздерге толуктап жеткирип берген аракет кылдым. Калган маалыматны ат ээси менен сүйлөшүп дагы аласыздар, келип көрөсүздөр. Баасын 250 деди. Тишине ачтырабы экен, тишине? Кичине талап-алада кармап, жүгөн сүгөн салган эми же эмне болгон, мыяктары кичине жаратсыз мал болуп калыптыр. Үйгө түшкөн окшойт, талаадан кармап келейт, э? Ушул экен. Бирок бул жактары минилгендей эмес, жүндөрү деле. Жакшы экен, иним. Мына ушул аттар болду. Калган маалыматны толуктап ат ээсинен ала бересиздер. Мага берген маалыматтарын мен түз жеткиргенге аракет кылдым. 1.50нүн үстүдө окшойт. Мына ушундай тору кашка аттын баласы, теги уругу таза кыргыз жылкысы, жанакы айтылып жүргөн комиссар урук. Коебуз. Нары бери бастырыңчы, аке.